Сары өңдүү тракторду сиздерге айтып беребиз. Шайман дегенде ошо эки түр шаймандын бирөөсүн тандаса болот. Кааласа, чөп чапкан косилка, кааласа, ушундай картошка айдаган сеялкасын. Канча сом турат, кандай жолдор менен сатылып атат, кандай шаймандар илинет? Бул негизи мини делбейт, бул садовый трактор. Сыртынан 50-70 аттын күчү полноценный бар. Баасын айталы, гарантияларын айталы, анан кандай жолдор менен сатылып Мунун биздин практикабызда ошол Элдик банк аркылуу алгандар болду. Заводской брак болуп калса, бир жылдын ичинде бекер оңдоп беребиз. Пониженный, повышенныйды кошкондо бул аябай кандай экономичный. Плавающий да болот, анан Принудительный. Принудительный да болот. Глаз пресс подборщиктерди өздөрү бэушный сатып алып эле иштетип атышат да. 3 тонна жүктөп көрүштү алма. Өзү сразу солду ачат, кайра өзү көмөт картошканы, анан эки жагынан жип менен байлайт. Агролайф KG YouTube каналдан көрдүк деп туруп айтасыздар. Картофелесеялка беришет экен же болбосо бир чөп чапкан косилка. Примерно 600-700 долларга дагы үнөмдөй алат кардар.